Бишкектин жака белинен келген жарандар шаар аймагына кириш үчүн мамлекеттик салык кызматынан уруксаат кагаз алыш керек. Бул адамдардын шаарда бейчеки басып жүрүүсүнө гана көрүлгөн чара. Мындай пикирин брифинг учурунда вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Коомчулук карантин учурунда экономикалык каачылыкка кабылып турганда Бороновдун айткандары көпчүлүктүн сынына кабылды. Жарандарыбыздын жумушка келүү маселелерин чечүү боюнча булар ошол иштеген жерден справка алып атайын ошол жерде иштейт деген тастыктоо. Анан ошол налог инспекциянын атайын райондук өкүлү, мисалы үчүн мына Бишкек шаары боюнча 4 райондо ошондой иш жүргүзүлөт. 4 райондогу ошол өкүлдөрдөн барып туруп, баягы сиз алган справканы ошол налогунун печатын койдуруп, же болбосо кандайдыр бир тастыктоо иретинде жүргүзүп алсаңыздар, андан кийин ошол биз айткан жанагы посттордон, санитардык карантин посттордон эч кандай бир мындай тоскоолдугу жок, өтүүгө сиздерге мүмкүнчүлүк туулат. Ленин райондук салык кызматында ишке барыш үчүн уруксаат кагазын алганга келген адамдардын саны көп. Өкмөт эл топтошкон жерге барбагыла дегени менен өздөрүнүн билдирүүлөрүнө каршы чыгып, элдерди топтоштурууга шарт түзүп жаткандай. Мындагылар Бороновдун билдирүүсүнө караманча каршы чыгышып, айла жоктон уруксаат кагазын алганга келгенин билдиришти. Ошо болбой калды. Мүмкүн болсо ошо президент ушуну катуураак контролдосо болот эле. Президентке жетпей эле азыркы коменданттагы комментат, өкмөт бүт кетиш керек да. Булардын баары жогу Кудай берди. Ушу бизнес ачып алышты, чоң бизнес ачты. Ошол коронавирусту пайдаланып атышат. Мен аябай каршымын ушуга. Чындыгында мына турган балдардын баарынын 4-тен 5 балдары бар. Бул эми азыр аябай эле бизнес да бул. Карачы эми азыр айт дегенде эле бүгүн блокту алды. Октябрьский, Ленинский бар жок райондордо ушундай очередь болуп турат азыр. Электрондук кылып турган болсо бияка келбей эле. Анда сонун болмок. Муну күн мурунтан эле даярдап койсо сонун болмок деп ойлойм да. Азыр эми элим артта болуп калды да. Ошол эле жери бар. Азыр чындап келгенде үйдө отурган жакшыраак болот да, чем ондо келип бияктагы бир инфекцияга дагы жугуштууга дагы кабылданып калам деген ой бар да. Кечээ айтып атат, Чуйский областьта шаардын сыртында жашагандар келип шаарда иштесе налогуйдан барып нотариально заверенный справка керек деп. Например, жумуштун печати деле жетиштүү да. Если, например, иштеген жеринен берсечи, действительно такой-то работает-то бирдеке болуп, ким болуп, должности эмне иштейт деген. Анан муну нотариуска нотариально заверенный деп эми бул кайта эле акча шыбаны эле элде каякта акча жумуштан үйдөн чыкпай атса. Салык кызматы болсо элди мындай чектөөгө албайт элек. Жогору жактын буйругун гана аткарып, өз ишибизди алып баруудабыз деген пикирди карманышат. Эмеден иштен эле өзүнүн справкасын алып келип, биз заверять этип бересиз да. Печат коюп начастан. Эми ошо мисалы сыртка чыккандардыкын эмеден постордон көрсөтүп ишке алып. Эмени билиш керек да, именно кайсы ишке, мисалы кээ бирөөлөргө разышение бере элек да ишке чыккандачы. Именно чыккандардыкы. Өзгөч абалдан улам эл кыйынчылыкта турганда Боронов элди колдогондун ордуна тетири сүйлөп, салык кызматынан уруксаат кагазын алыш керек дегени жосунсуз жорук деп сыпатташууда. Өзүнүн бир чоң завод, бир чоң бир эч кандай бир ишканалар жок. Эл частный бардыгы эле өзүнүн жеке ишкер өзү менен өзү иштеп атат. Бирок чыда берди да 40 күн ашык. Анан эми ал чыда берген аз келгенсиптир, эми кайрадан элди салык кызматына алып барып туруп такаганы, анан ал мыйзам чегинде кандай мен көчөгө чыксам мага салык салабы? Же мен көчөгө чыгыш үчүн салык кызматы барып акча төлөп анан чыгышым керекпи? Салык кызмат деген бул налог инспекция, бул салык кызматы. Салык кызматы дегенде элдин баары түшүнөт, акча чогултат аларчы. Барып акча төлөшүбүз керек бул жака. Билбейм, мен бул көз карашка мен өзүм каршымын. Буга чейин Бишкек мэриясы дагы шаарга кириш үчүн экспресс тесттен өтүп, коронавирус дарты жок экендиги тууралуу маалымат керектелет деп коомчулуктун нааразычылыгын жараткан. Эми Боронов дагы кыйналып турган карапайым калкка иштейт деген уруксаат кагазды алгыла деп коомчулукту удургутууда. Сапар Акунбеков, Талант Ырызов, 7-канал, Бишкек.